Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү Манастануу сабагынан биз 18-чи лекция Манас эпосундагы улуттук каада-салттар деген теманы өтөбүз. Манас доорунда биздин азыркы колдонуп жаткан каада-салттар кандай калыптанганын, кайсы окуядан кийин кайсы салттар калыптанганын бул сабакта кенен баяндап беребиз. Балдар, байыркы элдер сөзсүз кадим кааданы, салт сананы, нарк дөөлөттү сактай билген элдер болгон. А салт эмне үчүн келип чыкты? Салт кандайдыр бир ошол жашоо тиричилигибиздеги бир ыргактуулукту же бир кандайдыр бир тартипке салган белгилүү бир каадалардан улам келип чыкты. Ал эми салтты бузбагын, ата-бабадан келаткан салт мындай деп айтканга биздин жазуусу жок эрежелер, мыйзамдар болуп келген салттар. Мына ошондуктан биз азыр ар бир окуядан салттардын кандай келип чыкканын мен силерге баяндап берейин. Салттардын келип чыгышын мен 6 түргө карап классификацияга бөлүштүрдүм. Бул менин илимий эмгегимдеги изилдөөмдөгү бир илимий эмгек болуп калды десем болот. Биринчи балдар, сүйүнчү. Бала төрөлгөндө сүйүнчү айтылат. Жакшылык болгондо сүйүнчү айтылат. Сүйүнчү бериңиз, мындай жакшылык болду деп кабарлаганда, сүйүнчүң кут болсун, куттуу болсун деп жакшы сөз айткандагы ага ролоп бирдеке тартуулаган. Биз азыр деградациялык жакырданууга барып, роолоп бирдеке тартуулоо деген жактан жакырданып баратабыз. Манас төрөлгөндө ак балта сүйүнчүлөп барганда Жакыпка. Жакып, эгер балам уул төрөлсө, артыман сүйүнчүлөп баргыла, кыз болсо мындай эле калгыла деп дайындаган болчу. Уул төрөлгөн соң ак балта досу сүйүнчүлөп барганда ал кол башындай алтынды белине түйүп жүргөн экен. Мына ошол алтынды сүйүнчүңө деп берет. Андан кийин күлүк ат тандап берет жылкылардын арасынан. Андан соң 8 жылкыны айдап келип, жентек той берели деп жакага түшөт экен. Ошондо жентек тойду алар 8 жылкы менен берген. Бул эми ал ошол дордогу байлыкты же көп элди чакыргандыкты анан өзүнчө бир кадим кааданын өзгөчө экендиги болуп саналат. Мына ушу жентек той бизде уланып келатат. Ал эми жентек тойдун нукура тамактары азыр Талас элинде сакталып калган. Жентек берүүчү жентек тамакты алар талканга майды көөлөп туруп берет. Ал эми Токтогул элинде да сакталып калган. Кандайча? Азыр мен ушул Токтогул районун аралап көргөндө мен ушунчалык ыраазы болдум. Атайын карынга куюлган майды бала төрөлгөнгө деп сактап, бала төрөт үйүнөн чыгып келгенде май менен оозандырган. Карынды бузуп, биринчи баланы оозандырган. Бул деген ошол Манас доорунда эл абдан ачарчылык болуп, ачкачылык болуп, ашка жетпей, тамакка жетпей кыйынчылык учур болгондуктан атайлап сары майды менен оозандырган экен. Бала эч качан ач болбосун, оозу майлуу болсун деген тилек менен ыроологон экен. Ошондуктан карынга май коюлуп сакталып, жентекте ал адегенде балага андан кийин келген конокторду аксакалдатып оозанткан экен баарын. Мына ошентип жентек тойду аябай чоң ынтаа менен беришкен. Дүйнөгө жаңы инсан келди, дүйнөгө жаңы жар салып бала келди, же болбосо эр жигит келди деп жентек тоюн чоң той катары беришкен. Андан кийин ат коюу, ошол төрөлгөн балага ат коёт. Мында дагы биз Манаска кандай ат коюлду? Биз ошону мисалга келтирсек. Манаска ат коёрдо аксакал журт башчыларын, уруу башчыларын, тегеректеги элдин баарын жакшыларын чакырып туруп ат коюуну ойлонот. Ары тартышат, бери тартышат, Манаска ылайыктуу атты тандай алышпайт. Ошондо бир дербиш пайда болуп, баланын атын коюп берген деп айтылат. Баш жагына му кетсин, ортосуна ну кетсин, эки жагына а кетсин деп. Мына ошентип аягына
сый етсін деп. Мына ошонтып ар бир тамганын энергетикалык жол болсо касиеттик кубулушун алып туруп ааламдык улуу инсан болсун деген таризде Манас деп ат койгон экен. Эми балдар ат коюуда биз абайласак, атты тандап койсок, атына заты жарашкан деп атты туура тандай билип коюшубуз керек. Ушул эле Манаста Бокмурун деген деле ат бар эмеспи деп чыгышат. Ооба, бар. Бокмурунду көкөтөй атайын ырымдап туруп койгон ат. Эптеп эле мурду куйулган бир бала болсо экен деп Бокмурун деп коюлду. Бул бала көрбөй жүрүп көргөндүктөн, бул баласына көз тийбесин деген таризде Бокмурун деп койгон. Бирок ат коюу салтын кыргыздар абдан жакшы өздөштүргөн. Азыр ат коюу боюнча аномастика илимине таянып туруп ат койсок жакшы болмок. Себеби биз жаратылышка, ар бир төрөлгөн күнгө, табиятка жана баланын кайсы жылдыздын алдында төрөлдү, кандай күнү төрөлдү деген белгилерге карап туруп ат койгон эң туура деп эсептейм. Андан кийин балдар, экинчи тушоо той. Тушоо той бул деле тээ байыртан бери келаткан той. Бул бала там туң басып калган кезде башталат. Тушоо тойго мен абдан бир жакшы инсандан алдым эле Таластык Кайрике Мукаш кызы деген ападан, акын апа экен, төкмө, жамакчы, мына ушул ападан жазып алдым эле. Ал эмне үчүн өткөрөбүз, эмне үчүн ак кара жипти айкалыштырып эшет дегенди абдан ырга салып айтыптыр. Мен азыр ошону силерге кайталап берейин. Кадимки эле ак койдун жүнү менен кара койдун жүнүн ичке эшип оң сол кылып, кайра айкалыштырып эшип, ак кара кылып, анан баланын бутуна кайчылаштырып байлаган. Анын бул сөздү айткан: ак караны айкалыштырып байлаганым, ак караны айрый билген адис болсун дегеним. Кара кылды ак жарган калыс болсун дегеним. Узак жолдо чалыкпаган, мүдүрүлбөгөн күлүк болсун дегеним деп анан тушоосун биринчи келген балага кестирген балдар. Ошондо баланын турмушу шыдыр болуп, турмушта абдан көп ийгиликтерге жетип, баланын ушунчалык канаты жайылган жакшы бала болот, зоболосу көтөрүлгөн бала болот деп оролошкон. Күн чыгышка карай жетелеген, күндөй жарык болсун деген. Ал эми бийик тоого карай жетелеген, тоодой бийик төбөсү көрүнгөн бала болсун деп ырымдаган балдар. Биз азыр кыргыздын касиетин, ырымдарын дагы колдонбой баратабыз. Көрдүңөрбү балдар? Бул ырымды жасаганда балага эмне деген жакшы касиет орнойт деп ойлойм да. Эми балдар, мындан ары биз тушоо тойду, байыртан келаткан тушоо тойду биз жоготпостон улантып, кайрадан актуалдуу маселеге айлантышыбыз керек. Себеби кыргыздын касиетинин бир бөлүгү ушул тушоо тойдо камтылып турат. Андан кийин балдар, кудалашуу. Кудалашуу Манаска Каникейди алып бергенден ушул эпизодто абдан жакшы берилген. Бухарага Темиркандын алдына барып, Каникейдин колун сурап, алдынан өткөнү барышат. Ошондо бухаралык Темиркандын адамдары кыргыздарды сынайлы деп оозун толтуруп, окшош жылкыдан мынча, төөдөн мынча, уйдан мынча, койдон мынча деп айта берген. Булар алып келе албай калсын, эсоп окшош малды таба албай калсын деп ооз толтура айткан. Бирок ошол малдын баардыгын бир эле көкөтөй, мен аксакал болгондон кийин Манастын калыңын мен төлөйүн, менин короомон окшош мал чыгат деп көкөтөй атабыз эле төлөп койгон экен. Ал журт атасы болгондуктан баардык наркты, кааданы сактай билген акылман карыя болгон. Мына ошентип кудалашкан, андан кийин дагы бир окуя калың берүү балдар. Калың берүү. Мында дагы көкөтөй атанын бир жакшы окуясын эске салсак болот. Анткени көкөтөй ата журт аксакалы болгондуктан баардык жерде наркты сактоону колго алат экен. Ташкенттин жанында хан болуп турганда көкөтөй Арагент деген шаарды калмак кытайлардан бошотот экен. Мына ошол калмак кытайлардан бошоткондо Манастын 40 чоросуна жана Манаска деп арнап
Aşar Su деген падышасы 41 сулуу кызды тартуу кылат. Бул ошол кездин мыйзамдуу көрүнүшү. Ошондо Манас акылмандуулук кылып, жакын жерде Көкөтөй атабыз турса, биз 41 кызды тартууна алып алып өзүбүз эле кетип калбай Көкөтөй атабызга бир кызды тартуу кылайлы, андан кийин бөлүшөрбүз деп бир сулуу кызды Көкөтөйгө алып барат экен. Көкөтөй атага тартуу кылганда наркты билген Көкөтөй ата, салтты билген Көкөтөй ата баягы кызды жөн эле алып калбастан тартуу деген бул олжо катында, мындайча айтканда, тартууну жөн эле алып калбастан анан ошол жерде Көкөтөй ата аябай малынан, жылкысынан айдап барып, кыздын ата-энесинин алдынан өтүп, ата-энесин ыраазы кылып туруп, андан кийин кызга нике кыйдырган экен. Мына ошондон баштап кыз алган жарга калың төлөмөй деген салтты Көкөтөй атабыз турмушка киргизген экен. Ошондон ушу күнгө чейин биз баш алганда же келин алганда, кыз алганда биз сөзсүз калың төлөп алган салтыбыз али күнгө уланып келатат. Эми ушул эле жерден улай кыз оюн деген салтыбыз. Балдар, кыз оюн салты кызды күйөөгө узатып жатканда айлуу түндө, көбүнчө жай күндөрү же күркүрөгөн жакшынакай жылуу күз күндөрү тойду белгилеген дагы кызды узаткан түнү, узатар түндүн алдында кыз оюн өткөрүлгөн. Күйөө жолдоштор анан ошол айда кыздын жакын нөкөрлөрү, жолдоштуктору, жакын тиңтуштары келип, эки тарап сармерден айтышкан. Эки тарап кыз оюнду алты бакан селкинчек салып ойношуп, ушунчалык таң аткычакты кыз оюнду өткөрүшкөн. Ал эми дагы бир жери карап көрсөк, кыз оюн кыз жигиттердин таанышуу, бири-бири менен табышуу, жартандоо дегенге дагы атайын уюшулган кыз оюн экен. Анын сыры Манастын ичинде катылып турганын биз акырын мындай байкасак болот. Кыз оюн ушунчалык салтанаттуу болот, буга бойго жеткен кыздарды каркыралуу кыздар деп коет. Себеби күйөөгө чыга элек кыздар тебетейдин үстүндө үкүнү таккан же каркыранын канатын таккан кыздар болгон. Ошондон улам эле бул күйөөгө чыга элек каркыралуу кыз деп аталган дагы, аны ата-энеси атайын жеңесине кошуп же эжесине кошуп же сиңдисине кошуп узаткан. Ушунчалык адеп, тартип деген кандай сонун, маданият деген кандай сонун бул оюнга кызды жалгыз жөнөтпөй сөзсүз коштоп жөнөткөн. Эми балдар, кыз узатуу. Кыз узатуу биздин фольклор жанрындагы абдан кеңири тараган, Кыргызстандын бардык тармагында кеңири өнүккөн фольклордогу тээ байыркы калыптанган ырлардын бири. Кыз узатуу бул оондуу айтылган. Кызды бойго жеткен кызды күйөөгө узатып атканда сөзсүз түрдө чоң энеси, тайенеси, кыздын апасы, анан жеңеси төрт адам кошууга укуктуу болгон. Алар кантип кошкон? Бойго жеткен кызын кутулата жагансы беле мындай эле жетелеп алып чыгып берип койбостон бара турган жерине бүлө боло турган кайын энесине кызды аманат тапшырган. Мындай кыз узатуурунан эми мисал келтирип кетсем, мен ушул Кыргызстандын түштүк бөлүгүнөн жыйнап келген атайын ушул кыз узатуу ыры бар эле, мен ошондон мисал келтирейин. Кыздын апасы кыздын кайненесине берер алдында мынтип кошот: Кудайгый, кызымды салкын жер, салкын бир жерге баккамын, саамайга тумар таккамын. Кудайгый, кызымды салкын бир жерге багып ал, саамайга тумар тагып ал. Салкын бир жерге бакпасаң, саамайга тумар такпасаң, санап бир берген малыңды ал деп. Каралачы, мына ушундай эле ырларды мындай ар кандай түрдөп туруп айткан, оондотуп айткан, аягында жыйынтыктап айтканда: Кудайгый, кызым бир сага аманат, кызыма кылба кыянат. Кызыл гүл бердим, барктап ал, кызыкемди сактап ал деп туруп берген. Көрдүңөрбү? Азыр биз бул кызды алдагы кулча иштет деп эндей мааниде эмес,
Атайын ардактап аздектеп баккан кызымды андан ары улантып аздектеп бүлө кылып ал деп аманат тапшырган. Мына бул аманат мындай кыз узатуу ырлары бизде жоголуп баратат. Колдон келсе ар бирибиз кызыбызды ушунтуп узатсак канеке. Буга көбүнүн сөзүбүз жетпей турат. Анан бул урду, бул салтты жоготуп алдык. Кайра калыбына келтире албай кыйналып турган кезибиз азыр. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ушуну менен биз Манас эпосундагы улуттук каада салттары деген сабактын биринчи бөлүгүн бүттүк. Сиздер жогоруда аталган салттарды уктуңуздар. Кийинки көрсөтүүдө ушул эле улуттук каада салттарыбыздын экинчи бөлүгүн улантабыз. Саламатта калыңыздар.